Бул жерде, бул Калифорния штатынын башкы имараты, губернатор отурган жер. Анан Сакраменто шаарында, Калифорния штатынын борборунда жайгашкан Капитолий, Калифорниянын Капитолийи. Анан бул борбордук бөлүк шаардын. Бул Капитолий 1874-жылы салынган абдан кооз имарат. Мына азыр жаңы эле жарыгы күйдү. Кечки убакытта абдан сонун көрүнөт экен. Мына борбордук бөлүгүндө жүрөм. Тиги жакта мост турат, көпүрө. Бул жерде фонтан иштебейт экен. Роза гүлдөр кичине суу куюлбай калганбы, ошондой. Аябай сонун көрүнөт экен, кооз имарат экен. Элдин баары айтып атышты эле, акыры келдим ушул жерге.